Өткөн аптада президентке талапкерлер Бакыт Төрөбаев менен Өмүрбек Бабанов биригип жаткандыгы айтылган. Бул маалыматты аталган эки саясатчы төгүнгө чыгарып же ырастай дагы элек. Төрөбаев менен Бабанов тандем түзөт деген кептер кечээ күндөн тарта кайрадан актуалдуу боло баштады. Айрым маалыматтарга караганда бул союзга дагы бир президентке талапкер Адахан Мадумаровтун кошулары айтылууда. Ал буга чейин Суперкежи порталына 12 талапкер бир тарап, бийликтин талапкери бир тарап болушу керек деген. Күйдөгү Сокулук районунда токтоп турган Toyota үлгүсүндөгү унаа толугу менен күйүп кетти. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Учурда унаанын ээси жана өрттүн себеби такталып жатат. Ошондой эле Кант шаарында Volkswagen Passat үлгүсүндөгү авто унаанын ички салону күйгөн. Электр жабдууларын техникалык пайдаланууда эреженин бузулушу бул өрткө себеп болгон. Карасуу районунда 5 автоунаанын кагылышуусундагы кырсыктын кесепетинен 62 жаштагы эркек адам каза болуп, 7 адам ооруканага жеткирилди. Патрулдук милициянын маалыматына караганда, окуя кечээ күнү түшкү саат 1:30 чамасында 30 Адыр аймагына караштуу Кайрага чайылында болгон. 30 Адыр айыл аймагынын 62 жаштагы тургуну Deo Liganza үлгүсүндөгү жеңил автоунаасы менен катуу ылдамдыкта бара жатып, башкаруусун жоготкон. Анын кесепетинен каршы тилкеге чыгып алгач Toyota Funcargo, Nissan Альмера, Honda Fit автоунааларын катары менен сүзүп кетип, андан кийин Hyundai Porter автоунаасын сүзүп токтогон. Ошто 2 жаштагы баланы туулгандыгы тууралуу жасалма күбөлүк менен Россияга алып кетүүгө аракет кылган аял кармалды. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматына караганда, Ош аэропорт көзөмөл өткөрүү жайында Ош Москва каттамындагы рейсти каттоо учурунда 37 жаштагы жаран кармалган. Ал 2 жаштагы баланы туулгандыгы тууралуу жасалма күбөлүк менен өлкөдөн сыртка алып чыгып кетүүгө аракет кылган. Анын айтымында баланын атасы өлкөдөн чыгарууга уруксат бербегендиктен жасалма документ колдонгон. Тажикстандын өлкө башчысы Эмомали Рахмондун Тоолу Бадахшан автономдук облусуна сапары маалында мамлекет башчысынын тиги учагынын шамалынан улам Харок шаарындагы аэропорттун жетекчиси Дилдор Максутшоев жыгылып кетип, башы менен ташка тийген. Маалыматка караганда, Максутшоев Дарвас райондук ооруканасына бараткан жолдо жан берген. Харок аэропортунун жетекчиси мамлекет башчысынын Дарвас районуна жасаган сапары маалында коштоп жүргөн облустагы атка минерлердин арасында болгон. Жергиликтүү бийлик Дилдор Максутшоевтин өлүмүн ыксыз кокустук деп эсептешүүдө. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.